биздин мамлекетибиз үчүн эң биринчи орунда өлкөбүздүн коопсуздугу биринчи орунда турат. Учурда биздин республиканын эмгек рыногуна кирип иштеп жаткан чет мамлекеттик жарандар жакынкы убакытта улуттук мамлекеттик коопсуздугуга чоң көйгөй жаратат. Чет элдик жарандар кыргыз кыздарына үйлөнүп, кыргыз республикасынын жарандыгын алып жатат. Бул чоң көйгөй. Эгерде биз бул маселеге көз жума берсек, жакынкы 20 жылдыкта улуттук коопсуздугубузга чоң көйгөйдү жаратат. Ош облусунда, Карасуу базарында, Бишкек шаарында, Дордой базарында жана Мадина базарында чет мамлекеттик жарандар иштейт. Биздин жарандарга атаандаштык менен бизнес чөйрөсүнөн сүрүп чыгып жатат. Жалпы элдин колундагы каражат чет мамлекеттерге чыгып жатат. Кыргыз республикасынын борборлу эле эмес, чет элдин провинциясы болуп калуу коркунучу жаралды. Бул биз үчүн келечекте 10 жылдыкта чоң көйгөй. Учурда миграция саясатын алып барган миграция жана жаштар министрлиги, айрым элин жерин ойлогон кызматкерлер ушул маселеде акча жасап, чет элдик жарандарга жумуш ордун түзүп жатат. Экинчи, Кыргыз республикасынын аймагында ишкердик жүргүзүүнү каалаган чет элдик жарандар Кыргыз республикасынын мамлекеттик банктарга кепилдик катары 50 миңден 70 миң доллар салыш керек. Кийин ишкердиги токтогондон кийин кайра кайтарылат. Ага чейин ал каражат мамлекеттин бюджетинде айланууга тийиш. Ошол эле учурда бул сунуш убактылуу жумуш ордун уруксат алып иштөөгө келген чет элдик жарандарга тиешелүү. Үчүнчү, Кыргыз республикасынын жарандыгын алгысы келген чет элдик жарандар мамлекетке кандайдыр бир өлчөмдө пошлина төлөп, бирок өлкөбүзгө экономикасына 3 миллиондон ашык доллар инвестиция алып келиш керек. Инвестиция алып киргенден кийин гана жарандык берүү маселеси каралат. Бул сунуш этникалык кыргыздарга иштебейт. Бул тажрыйба өнүккөн өлкөлөрдө пайдаланат. Ошол эле демократиянын атасы делген Англия, Турция, Кыйыр жана Тикелей ушундай саясат жүрөт. Эгер биз ушул 3 маселени тез аранын ичинде чечпесек, мамлекетибиздин коопсуздугуна чоң коркунуч бар. Ички иштер министрлигине, тышкы иштер министрлигине, ГКМБга протоколдук тапшырма. 45 күндүн ичинде жалпы республика боюнча канча чет элдик жарандар эмгек рыногунда иштеп жатат жана акыркы 5 жылдын ичинде канча жаран биздин жарандыкты алган, ушул боюнча атайын текшерүү жүргүзүлүүнү талап кылам. ГРЭСТин паспорт столду текшерип, Кыргыз республикасынын жарандыгын алган чет элдик жарандар кандайдыр жол менен берилгендигин аныктап, эгерде өлкөбүзгө пайда келтирбеген болсо, жарандыгы кайтарылсын. Бул ишке тиешеси бар мамлекеттик кызматкерлер жоопко тартылсын. Мирлан Исакбекович, ушуну протоколдук негизде тапшырма берсеңиз. Ушуну баарын талап кылат элем. Рахмат көңүл бурганыңыздарга.